Огодо Лондон BBC кыргыз кызматы саламатсыздарбы. Дүйнөлүк соңку жаңылыктар менен тааныштырабыз. Мен Акчолпон Койчиева. Volkswagen компаниясы татаал учурга туш келди. Анын 11 миллион унаасы Америкадагы зыяндуу газ өлчөмүн бурмалаган технология менен жабдылыптыр. Европалык лидерлер миграция кризисин эмне кыларды билбей жаткан чакта көптөгөн афгандар Европага умтулууда. Зимбабведеги негизги туристтик багыт Виктория шаркыратмасы. Өкмөттүн салыктары көбөйгөн соң туристтери кантип тартар экен? Volkswagen компаниясынын Америкадагы башчысы дизель иштеткен мотордун абага зыяны тууралуу көрсөткүчтөр бурмаланганын моюнга алып, компания уят болду деп айтты. Volkswagen кечирим сураганы анын проблемаларын азайткан жок. Компаниядагы жагдайды эми Түштүк Кореядагы тергеп, Франция европалык тергөө жүргүзүүгө чакырды. Окуянын чоо жайына токтололу. Жогорку сапаттагы унаа чыгарган Volkswagen компаниясынын акциялары төмөндөп, дүйнө жүзү боюнча бренддин абройуна шек келтирди. АКШдагы унаа газ боюнча чырдын чордонунда дүйнө жүзү боюнча 11 миллион дизель унаасына коюлган программа турат, деди бүгүн Volkswagen. Мүчүлүштүктү оңдоп, кардардын ишенимин калыбына келтирүүгө ал 7,2 миллиард доллар бөлдү. Бирок компания акциялары биринчи күндөн бери 30% түштү. Башка унаа жазоочулардын дагы акциялары төмөндөдү. Бул чыр өндүрүштүн баркын кетирет. Азыр Volkswagen. Келечекте башка компанияларда териштирилиши мүмкүн, дейт айлана чөйрөнү коргогон активист. АКШ өткөн жумада Volkswagen унаа газынын сынагынан өтүш үчүн 500,000 унаанын көрсөткүчүн бурмалады, деп Европа боюнча текшерип чыгууга үндөгөн. Өз өлкөсүндө да саясатчылар Volkswagen'ден жооп талап кылууда. Көрсөткүчтөр техниканын күчү менен канчалык деңгээлде бурмаланганы жана буга кайсы адамдар жоопту экени тез арада такталат, деп үмүттөнүүдө Германиянын тышкы иштер министри. Жүздөгөн унаа сынагын өткөргөн Ник Мулдендин компаниясы унаалардын лабораториядагы жүрүшү жолдокудан кыйла айырмаланганын аныктаган. Накта жолдо баратканда глушительден чыккан түтүндүн көлөмү лаборатория сынагындакыдан орто эсеп менен 4 эсе көп экен, дейт Ник. Британ өкмөтү Европа комиссиясынан Европа боюнча текшерүү жүргүзүүнү талап кылары өкмөттүк булактан BBC'ге белгилүү болду. Volkswagen'дин чыры өөрчүгүдөй болуп турат. Бириккен Улуттар Уюмунун качкындар агенттиги Европадан 10,000 мигранттарды башка жактарга көчүрүү планы маселени чечпейт деп айтты. Европалык министрлер континентке быйыл деңиз аркылуу келген 10,000 мигранттардын айрымдарын башка жерге жайгаштыруу боюнча талкууга чогулушкан. Айрым европалык мамлекеттер мигранттарды алуу квотасын киргизүүгө каршы чыгышкан. Европага умтулган ири топтордун бири сириялыктардан тышкары афгандар болууда. Алар өз жериндеги жумушсуздук жана талиптердин чабуулдарынан качып жатат. Өлкөдөн чыгууга көзү төрт болгон Муртазанын самаганы акыры ишке ашты. Ал бүгүн жаңы паспорт алган 2000 афгандын катарында. Өлкөдө абал начар болгондуктан мен Туркияга жетип, андан ары Германияга баргым келет, дейт Муртаза. Жыл башынан бери 80,000 ашуун афган өлкөдөн чыгып кетти. Алардын көбү күнүмдүк оорчулуктан жана зомбулуктан кутулууну каалайт. Шаар борборунда көп кабаттуу имаратта турган жаш жубайларга жолукканыбызда бул жерде жашоо мүмкүн эмес дешти. Алар Европага жетип алуу үчүн бир нече миң доллар сарпташты. Закия жолго камынууда. Ал күйөөсү экөө үйлөнгөнүнө бир эле жыл болду. Күйөөсү бул жерде калуу өтө коркунучтуу, дейт. Негизги көйгөй бул коопсуздук кырдаалы жана жеке коопсуздугубуз. Афганистан өтө кооптуу. Үйлөнгөнүбүзгө бир эле жыл болду. Турмушубузду курабыз деп абдан кыйналдык. Кетүүдөн башка аргабыз жок. Бул канчалык опурдалдуу саякат экенин көрүп атабыз. Албетте үйүмдү сагынам. Бирок бул жерде абдан коркунучтуу. Өлкө кооптуу боло берсе, афгандар апталап кезекте туруп, паспорт алып Европаны көздөй опурталдуу сапарга чыгуусун токтотпойт. Сиздер BBC жаңылыктарын көрүп жатасыздар, берүүнү улантабыз. Сауд Аравиясында мусулмандардын ажылык зыяраты башталды. Мусулмандар Мекеде башкы мечитте топтошуп, Кабаны айланып чыгышат. Сауд Аравиясы зыярат учурунда тартипти сактоого 100,000 чамалуу коопсуздук өкүлдөрүн 5,000 видеокамераларды жайгаштырган. Мекедеги бул мечит тушунда жакында эле кран кулап, 100 ашуун киши курман болгон эле.
Пакистан бийликтери белинен ылдый шал болгон кишинин бүгүн аткарыла турган өлүм жазасын артка жылдырды. Абдул Баситти өлүмгө тартылчу адам туруп турушу керек деген эрежеге жараша дарга аса албайбыз, деди сот. Бул кишинин өлүм жазасы күчүндө калабы жокпу белгисиз. Шал адамды дарга асуу ага карата мыкаачылык жана басмырлоого жатат, дейт адам укугун коргоочулар. Окумуштуулар жаныбарларга сынап көргөн соң, адамга көчүрүүгө толук ылайык болгон бөйрөк өстүрүүгө дагы бир кадам жакындаганын айтууда. Жапон илимпоздору клетка негизинде бул органды чочколор менен келемиштерде өстүрүп көрүшкөн. Бирок мындай органды адамга трансплант кылыш үчүн дагы көп иликтөө керек, дейт алар. Зимбабведеги саясий тирешүүлөр менен туруксуздук атактуу Виктория шаркыратмасын көргүсү келген туристтер үчүн тоскоолдук жаратып келди. Бирок жагдай өзгөрүүдө. Бул жакта аэропорт кеңейтилип, мейманканалар курулууда. Ошентсе дагы өкмөттүн салык саясаты бизнеске оорчулук келтирет, дейт ишкерлер. Жергиликтүү калк дүйнөлүк мурастардын тизмесине кирген Виктория шаркыратмасын Моси Ао Туня шаркыраган түтүн деп атайт. Миңдеген туристтерди кызыктырат. Бирок соңгу 10 жылдагы саясий туруксуздук чет өлкөлүктөрдү кооптондурат. Эми жагдай өзгөрүүдө. Виктория шаркыратмасы аэропортун 150 миллион долларга кеңейтишти. Зимбабвенин атуулдук авиациясы жаңы аэропорттун учак жолу 4 километр экенин, ага алыс рейстеги учактар конуларын айтат. Өлкө коопсуз болуп калганы менен кымбат. Чет өлкөлүктөр турган жери үчүн 15% салык төлөйт. Отелдер жана туроператорлорго кыйын болду. It was an increase. Кымбаттатуу жөнүндө айтылып келгени менен баалар чын эле өсөрү ырастала элек. Арзандатылган сунуш берүүгө макулдашкан операторлорго өзгөчө кыйын болот. Себеби алар чыгашасын жабышы керек. Жада калса, өлкөнү рекламалаган адам дагы салыктар туризмге зыян келтиргенин айтат. Салыктын кескин түрдө 15% өскөнү туристтердин баш тартуусуна алып келди. Бул туризмдин жандануусуна тоскоол жаратты. Бирок кол куушуруп отуруп алмак белек. Маселени өз ара чечүүгө аракет кылабыз. Виктория шаркыратмасынын укмуштуудай көркү туристтерди өзүнө тартып турат. Бирок өкмөт салык көлөмүн азайтпаса, туризмдин жанданышына шарт болбойт. Эми спорт жаңылыктарына келдик. Манчестер Юнайтедтин мурунку тренери Алекс Фергюсон футболчулар арасында Дэвид Беккам менен Уэйн Рунини эң мыктылар деп атабай тургандыгын билдирди. Өзүнүн жаңы китебинде сэр Алекс өзү машыктыргандар арасынан дүйнөлүк деңгээлдеги мыктылар деп Пол Сколс, Райан Гиггс, Эрик Кантана жана Кристиано Роналдону атаган. Ал 2010 жылы Манчестер Юнайтед менен келишиминде бир дагы футболчу менден көп маяна албасын дептир. Челси клубу бүгүн кечке чейин Диего Коста зомбулук кылды деген айыпка каршы арыздана алат. 6-чы күнү Арсеналды 2-0 менен уткан оюнда Диего Коста Арсеналдын коргоочусу Лоран Касельнинини түртүп жиберген. Ошого байланыштуу футбол ассоциациясы териштирүүнү баштаган. Коста кийинчерээк Арсеналдын дагы бир коргоочусу Габриэль менен кагылыша кеткен. Британияда өтүп жаткан регби боюнча дүйнөлүк чемпионатта Жапония бир эле жеңишке жетип туруп калгысы жок экендигин билдирди. Тренери Эдди Джонс команда чейрек финалга чыгууну көздөп, чемпионаттын мыкты командасы болууга умтуларын айтты. Өткөн 6-чы күнү Түштүк Африканы утуп алган жапондор эртең Шотландиянын командасы менен ойношот. Жаңылыктардын соңунда болсо, Кабулдун асманы демейде учактар менен тик учактардан бошобойт, бирок Афган башкаласында жаңы хобби жайылып келатат. Афгандар параглайдинг өнөрүн өздөштүрүүдө. Бирок бул арзанга турбаган иш. Параглайд менен учууну үйрөнүү $500 турат. Анын үстүнө учуу үчүн дөңсөлөрдү карай бир нече саат унаа менен жол жүрүү керек экен. Андан көрө учпай эле карап турган жакшы окшойт. Берүүбүз менен жыйынтыктайбыз. Аны алып барган Акчолпон Койчиева. Саламатта болуңуздар.